Бул эсеп дүмүрчөгү журналист Жакшылык Матановко келген. Март айынын башында анын бир бөлмөлүү батарейнин электр кубатын сарптаган үчүн 10 000 сомдон ашык эсептелиптир. Бишкек шаарынын тургуну төлөмдүн 10 000 чейин жеткенин эмес, өкмөттүн калкты алдап тариф саясатын туура эмес жүргүзүп жатканын айтып нааразы. Матанов энергетиктер кардардын керектөөсүн айына 700 киловатт-сааттан ашканда 2 сом 16 тыйын алып жатканын, бирок бул убаа электр кубаттуулугу тыштан импорт болгондо гана төлөнүп тургандыгын айтууда. Быйылкы кышта кошуна өлкөлөрдөн кошумча электр кубаты сатылып алынып жаткан жок. Демек сарптоо 700 киловатт-сааттан ашканда 1 сом 28 тыйынан эсептелиши керек болчу. Өкмөттүн бул кадамы сынга алган журналист соттошо турганын айтууда. Өкмөт сотко берүүнү турат деп ойлодум, себеби дегенде 2014 жылы 20 ноябрда өкмөттүн токтому боюнча 663 токтому боюнча эгер импорт болбогон убакытта кыргыз эли импорт болгондо 2 сом 16 тыйындан, импорт болбогон убакытта 1 сом 18 тыйындан төлөнсүн деп жазылып турат экен да. Бизде болсо бул жыл такыр импорт болбогон экен. Эмне үчүн биз анда 2 сом 16 тыйындан төлөп жатабыз деген суроо пайда болду да. Анан кийин мен биринчи алгач соц сеттерге өзүм эмем жарыяладым. Азыр болсо өкмөткө кат түрүндө кайрылып атабыз. Өкмөт жооп берет деген үмүттөбүз. Эмне себеп үчүн 2 сом 16 тыйынга төлөтүп жаткан? Эгер дагы жооп бербей турган болсо экинчи жолу кат түрүндө кайрылабыз. Анан жооп такыр эле болбой турган болсо анда сотко кайрылганга мажбур болобуз да. Ал эми отун энергетика комплексин жөнгө салуу боюнча мамлекеттик агенттигинин жетекчилиги бул көрүнүштү жөнөкөй түшүндүрүүдө. Көрсө Кыргызстандын кошуна өлкөлөрдөн импорттоп алган электр кубаты боюнча карыздары 5,5 миллиард сомго жеткен. Көрсө Кыргызстандын кошуна өлкөлөрдөн импортталган электр кубаты боюнча карыздары 5,5 миллиард сомго жеткен. Буга кошумча келерки күз кыш мезгилинен даярдык көрүү максатында дагы 1 миллиард киловатт-саат сатып алуу зарыл. Мындан улам калк Кыргызстан кошуна өлкөлөрдөн буга чейин сатылып алынган электр энергиясы үчүн карызын төлөп бүтмөйүнчө 700 киловатт-сааттан ашык колдонгон абоненттер 2 сом 16 тыйындан төлөй беришет. Бул боюнча биз азыр эсепчет жүргүзүп атабыз. Энергия компания өзлөрүнүн расчетторун берип атат. Өзүнүн импортун объем импорту кандай болот, карыздарын кутулдубу, мурунку импорттун карызыбыздын акчасын кутулуштубу, анан азыр кыштан кандай чыгабыз, импорт алабызбы албайбызбы, ошолордун баарын бизге берип атат. Биз ошолорду карап ошонун негизинде 1 августтан аркы жылга чейин анан биз беребиз. Азыркы тапта өкмөттүн энергетикадагы тариф саясаты коомчулукта нааразычылыктарды жаратууда. Бул маселе буга чейин жогорку кеңеште да каралган. Анда туура эмес тариф саясатын жүргүзүп керектөөчүлөрдү чыгымга учуратып жаткан үчүн тиешелүү агенттиктин жетекчилеринин жоопкерчилигин кароо сунушу да берилген. Ар бир тарифтеги цифра, ар бир тыйын, ар бир нерсе сөзсүз түрдө көптөгөн тараптарды, ойлорду эске алып аткарылышы керек. Биринчи кезекте элдин акыбалы канчалык деңгээлге чейин көтөрөт. Бул эгерде туура эмес муну эске албай турган болсо серьезный социальный проблемага алып келиши мүмкүн. Экинчиден, эгерде оор болуп көтөрө албаган кишилер болсо аларга льгота жасай алабызбы? Субсидирование деген болот, ошолорду эске алышыбыз керек. Август айынын башында жарык үчүн коюлган баа дагы өзгөрүүлөргө учурай турганы белгиленген. Тактап айтканда кымбаттоосу күтүлүүдө. Ал көрсөткүч импортталып келе турган электр кубатынын наркына жараша болмокчу. Демек энергия кошуна өлкөлөрдө мурдагыдан кымбат баада алына турган болсо, учурдагы тариф кыйла жогорулап кетиши ыктымал. Нурдан Асылбеков, Александр Симонов, НТС.